Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин ушул 2020-жылдын октябрынан баштап бүгүнкү күнгө чейин баардыгы болуп 168 287 049 184 сом өлчөмүндөгү акча каражатын кайтарды. Бул бүгүнкү курс боюнча доллар менен 1 945 515 019 доллар АКШ долларынан ашык болот экен. Демек, дагы бир жолу айтайын, Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кайтарган акчалары баардыгы 168 287 000 000 эле деп коеюнчу, сомдорун айтпайын, так, 1 945 000 000 доллар болуптур. Булардын арасынан акчалай түрүндө 37 776 000 000 сом, мен кыскаларын айтпай эле коеюн, себеби сөз көбөйүп кетет экен, акчалай түрүндө 37 776 000 000 сом болуптур. Бул деген 436 725 000 АКШ доллар болот экен. Мүлк түрүндө 130 510 000 000 сом болот экен. Доллар түрүндө 1 508 000 000 доллар акча болот экен. Так. Кылмыш иштерин жана мүлктү ишке ашыруу алкагында төмөнкүлөр күтүлүүдө. То есть биз мына ушул декабрь айынын аягына чейин дагы кошумча 40 893 000 000 сомдук жумушту аткарып бүтөбүз деген оюбуз бар. Булар азыр кылмыш ишин алкагында каралып жана бүтүп аткан жумуштар. Бул 472 755 000 доллар болот. Демек, мен жыйынтыктаймын. 2020-жылдын октябрь айынан азыркы декабрь айынын аягына чейин, 2024-түн декабрь айынын аягына чейин 209 миллиард сом акча жыйналган. 209 миллиард. Бул 2 400 000 000 доллар акча болот экен. Так, 2 400 000 000 доллар акча болот экен. Эми ушул акчалардын кайсыл акчасы каяка кеткендиги боюнча мен силерге маалымат берип коеюн. Зыяндын ордун толтурулган каражаттар боюнча акчалай түрүндөгү 37 776 000 000 сомду каяка кеткендиги. Республикалык бюджетке 3 352 000 000 акча кетти. Мен мындай суммаларын, сомдорун айтпай атам акыркыларын. Мамлекеттик бажы кызматына бажылык бузуулар боюнча 395 503 000 акча каражатын котордук. Мамлекеттик салык кызматына салык жашыруу боюнча 4 394 000 000 доллар сом акча котордук. Доллар эмес, сом. Турукташтыруу фондуна, став фондко 16 952 000 000 сом котордук. Стадион курууга, конкретно мына стадион, жаңы стадионду билесиздер. Ошо жаңы стадионго дагы ушул биздин толукталган акчалардан которулду. Ал жерге которулган акча 12 681 000 000 сом. То есть УКМК өзүнүн жанагы топтолгон акчаларынан өз билемдик менен бир дагы сом акчаны биз иштеткен жокпуз жана иштете албайбыз.